Бишкек мэриясы 1-июнь балдарды коргоонун эл аралык күнүнө карата Наристе эл аралык фольклор сынагын өткөрүүнү пландаштырууда. Ал Атоллаевдин бул чыгарылышында дал ушул сынак тууралуу, аны уюштуруу тартиби, анын жүрүшү тууралуу сөз кылмакчыбыз. Ал эми суроолорубузга Бишкек мэриясынын Маданият, спорт, туризм жана жаштар менен иштөө департаментинин башчысынын орун басары Урмат Белекбаев мырза жооп берет. Урмат Турузбеков, саламатсызбы? Биздин студияга кош келипсиз. 1-июнь балдарды коргоонун эл аралык күнүнө карата уюштурулуп жаткан, уюштуруу пландалып жаткан ушул Наристе сынагы тууралуу айтсаңыз. Бул буга чейин өтүп келди беле, анын негизги уюштуруучулар катары Бишкек кала бийлиги, Бишкек шаарынын мэриясы 2018-жылы ошол 1-чи фестиваль өткөзгөнбүз. Сиз сынактап кеттик бул фестивалда. Анан 2020-жылдагы болот деп биз пландашып атып, бирок пандемияга карата бизде болбой калган да. Анан 2022-жылы быйыл экинчи жолу өтүп атат. Буюрса мынакей быйыл баягы ситуация оңолуп, пандемия кетип дегенде ошо биздин шаарыбыздагы эң биринчи мындай чоң значимый мероприятие болуп атат. Бул биринчиден сөзсүз түрдө биз балдардын күнүнө 1-июнга карата уюштурулуп жатат. Азыркы убакта мынакей катышуучулардын жарымынан көбү келип калды десек болот да. Улам учуп келип атышат. Мынакей азыркы убакта биздин катышуучулардан Монголия калды. Монголия, анан Санкт-Петербургке келиш керек да. Андан сырткалары мына Тывадан коноктор келишти, Алтайдан коноктор келишти, Казакстандан 3 команда келди, анан Санкт-Петербург, андан сырткары мына быйылкы фестивалдын өзгөчөлүгү десек болот. Мурун жалаң чет жактан келе турган болсо, быйыл ошол өзүбүздүн Кыргызстандан 7 регионунду кошуп атабыз да. Мисалы Баткенден, Оштон, Жалал Абадтан, Нарындан, Көлдөн, Чүйдөн бардык болгон облустан бирден команда келишет. Мынакей азыркы убакта Ош учуп келди, кечинде Баткенден учуп келишет. Анан алар дагы биз толук камдоо фестивалдын программасына киргизип, алар дагы биздин ошол толук камдоо катышуучу болот да фестивалдын. Эми уюштуруу жагын айтып келсек, эртең 31-нде филармонияда ачылышы болот. Фестивалдын ачылыш күнү. Андан сырткары мынакей 1-нде аябай чоң ошол основной мероприятие ошол биздин паркта өтөт. Саат 9-дан баштап 10-га чейин биздин баягы шествие планга коюлган. Ал жерде биздин коноктор, катышуучулар, андан сырткары биздин шаарда болгон коллективдер, творческий коллективдер катышат да. Азыркы убакта 2,5–3 миңдей бала даяр турат, ушул катышабыз деп. Анан мэриядан баштап биздин Ала Тоо айытына чейин басып келүү каралууда ал жерде. Ал жерден келип ошол 1-июнь балдардын күн ачылышы болот. Анан биздин Дубовый паркта чоң иш-чара өтөт да. Ал жерде бүгүнкү күндө мынакей билим министрлиги, билим берүү министрлигинин жардамы менен ошол мэрия чогуу биргеликте ошол иш-чара камдалып жүрүп жатат. Ал жерде концерттик программалар, ар кандай көргөзмөлөр, мастер-класстар, жана обмен опытын деп коебуз, ушундай чоң иш-чаралар каралган. Ошол 1-июнда ошол кечке чейин ошол паркта чоң майрам болот. Эми андан сырткары шаар боюнча башталган биздик өткөн жумада. Шаардын мектептеринде, музейлеринде, библиотекаларында ошол 1-июнга карата иш-чаралар болуп жатат. Азыр көргөзмөлөр болуп атат, ар кандай тематикалык кезигүүлөр, иш-чаралар өтүп жатат да негизи. Бирок эң маанилүүсү ошол бизде 1-инде ошол площадь өтөт. Андан сырткары программа бизге 8 күн каралган. 30-дан фестиваль 8 күн өтөт. 8 күн болот, 8-ине чейин болот да. 1-июнда айтып келдик, жанагы бизде Дубовый паркта өттү.
Экисинде бизде биздин шаарыбыздын паркында бизде ынтымак паркыбыз бар. Ошол жакта иш-чаралар каралган. Андан сырткары ошол күнү экисинде биздин шаарыбыздагы 4 райондон 4 мектепти тандап алганбыз. Ошол жерге биздин коноктор барышат да. Делегациялар бөлүнүп 4 мектепке параллельно барышат. Көрөт мектепти. Ал жерде барып мектепти көрүшүп, ошол мектепте окуган балдар менен таанышып, ал жерде ар кандай мастер-класстар болот. Анан биз уроки мира деп коебуз, ошол тынчтык сабактары деп ошону өтөт да. Андан сырткары ошол параллельно ошол убакта бизде конференция жүрөт. Анан түштөн кийин ошол биздин биринчи иш-чара, ошол фестивалдын иш-чарасы бул Казакстандан келген театр Эрекши деген театрыбыз келген коноктор. Ал жерде ошол биздин жана парадельфийский оюндардын жеңүүчүлөрү «Мы с тобой одной крови» деген спектакль кылышкан да, социальный. Ошол биздин опера балетте өтөт ал күнү. Анан күнүгө кечкисин биз сүйлөшүп койдук. Клубтарда жанагы кечкисин ошол биздин балдар менен коноктордун ортосундагы кездешүүлөр болот да, таанышуу, опытам дегендей, ар кандай билесиздер да, балдарды бири менен тааныштырып, бири менен достоштуруу иретинде ошондой иш-чаралар камдалган да. 3 июнда болсо ынтымакта ал жерде шествие болот. Ошо биздин коноктор менен, катышуулар менен. Анан ынтымакта амфитеатр салынган билесиздер, жаңы паркта. Ал жерде ошол концерт уюштурулат. Ошо биздин коноктор менен ошо чогуу, жана биздин коллективдер менен чогуу. Ал жерде дагы ар кандай көргөзмөлөр болот, концерттер болот, конкурстар болот, оюндар болот. Деги эле ошол фестивалдын балдарын жана биздин конокторду, андан сырткары биздин шаардагы балдарды алып барабыз ал жака. Ошол жерде чоң иш-чаралар өтөт. Үчүндө айтып кеттим. 4-үндө биз Ысык көлгө сапар тартмакпыз. Ал жакта да ошол биздин коноктордун баягы тааныштыруу иретинде Семеновка ущельесин, Кырчынды, баягы биздин көчмөндөр ойноп өткөн аябай атактуу жерибизди көрсөтүп, ошол жерде тоо экскурсиясы, андан сырткары ошо биздин кыргыз элибиздин баягы үрп адаттарын, оюндарын ошол менен тааныштыруу иретинде ошол тоо алып чыгып атабыз да. Ал жерде да ошондой кездешүүлөр болот, ар кандай оюндар, концерттик бөлүмдөр болот. Анан түштөн кийинкисин биздин Чолпон Ата шаарыбыздагы ипподромдо биздин дагы эле ошол кыргыз элибиздин ошол алдыңкы оюндар болгон жанагы көк бөрү, ар кандай ат оюндарын, спорт оюндарын менен тааныштыралы деп, ошол жерге көрсөтөлү деп, ошол жерге уюштуруп жатат да. Ал жакта да ошол Ысык көл районунун мектептери менен дагы жолугушуулар бар. Азыр убакта программа түзүлүп даяр турат. Буюрса, ошол мектептерде дагы бизде Бишкекте кандай өткөн программа болсо, ошол эле программа Ысык көлдө өтөт. Ал жерде ошол мектептин балдары менен биздин коноктор, делегациялар кезигишип, бири-бири менен жанагы айткандай тынчтык сабактар өтөт. Уроки мира, конференция болот, круглый стол болот, обмен опытом, ар кандай көргөзмөлөр, жанагы концерттик бөлүмдөр бар да. Жогоруда айтып калбадыңызбы, катышуучулар азыркы учурда келип атат депчи, канча өлкөдөн келип атат, анан алардын жаш курагы кандай, анан тандап алуу кандай жүрдү? Тандап алуу ал жерде бизде онлайн болуп өткөн. Бул жерде кайра тандоо бизге шарт болбой калды. Анткени 18-жылы биз бекитип берген программаны 18-жылкы катышууларды азыр чакырдык да. 18-жыл боло турган программалар келген. Ал жерде катышуулардын саны булар көбүнчөсү ошол көп фестивалдарга катышып жүргөн балдар, командалар. Ал жерде жашы 10дон баштап 17-ге, 16-17-ге чейин да. Баягы балдар фестивалы болуп атпайбы. Анан бул жерде көбүнчөсү көп командалар келе албай калды. Мисалы айта кетсек, Түштүк Америкадан келишмек, алар келе албай калышты. Европадан көп мамлекеттер келе албай калышты. Бул жерде азыр келгендерден, коноктордон
6 айдан келишти 20 киши, Тывадан келишти 18 киши. Азыр күтүп атабыз. Казакстандан 3 команда келди. Андан сырткары Монголия учуп келиш керек эртең күнү күтүп атабыз. Анан баягы почетный конокторубуз бар. Сыйлуу конокторубуз бул Турция менен Венгриядан келиш керек. Мындан кийин да уюштурулуп турабы бул сынак же кандай? Бул фестивалде негизи биз 2 жылда бир өткөзсөкпү деген ниетте уюштурганбыз да. Негизги уюштуруучу Бишкек мэриясы. Бишкек мэриясы. Биз акча каражатын да мэрия берет. Баары тең ошол уюштуруу жагынан көп иштерди ошол негизи мэрия, Бишкек шаарынын мэриясы каржылап келет. Буюрса муну өткөзүп алсак, ойлоп атабыз, ошол ар жыл 2 жыл сайын бирден өткөзүп турсак, бизде аябай чоң мындай значимый событие болмок да биздин шаарда. Именно балдар үчүн. Ал эми балдардын ошол катышуучулардын келген кеткен чыгымы, учуп келгени, учуп кеткени, анан бул жактагы жатаканасы, тамак ашы баардыгы Кыргызстан тараптан каржыланат же кандай? Жок, учуп кеткени жолу өзүлөрү төлөйт. Биз бул жакта жатаканасын, анан тамагын камдап беребиз да. Калгандарынын баары костюмдары, жол акысы баары тең өзүлөрүнүн эсебинен. Филармонияда боло турчу ачылыш бөлүктү чагылдыруу маселеси кандай? Түз эфирде жана башка көрсөтүлөбү же андай план жокпу? Ал жагын жазып жатабыз, анан азырынча белгисиз, бирок биринде ачылышы түз эфирде көрсөтөт. Чоң рахмат, Урмат Турузбекович, биздин студияга келип суроолорубузга жооп берип, алдыда пландалып жаткан иш-чара тууралуу маалымат бергениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Фестиваль ийгиликтүү өтсүн дейли. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бул жолку чыгарылышта биз 1-июнь балдарды коргоонун эл аралык күнүнө карата Бишкек мэриясы уюштурууну пландап жаткан Наристе эл аралык фольклор сынагы фестиваль тууралуу сөз кылдык. Саламатта туруңуздар.